Шаарындагы № 50, П. Жанышенов атындагы 4-класстын окуучусу Айыпова Жаңылай. Бүгүнкү биздин темабыз — карышкалар жөнүндө кеңири маалымат алуу. Саламатсызбы, эжеке! Мен сизге бүгүн карышкырлар жөнүндө маалымат айта кетейин. Карышкыр өзүнүн эр жүрөктүүлүгүн жана туруктуулуктун символу. Карышкырдын узундугу 110-160 сантиметр, куйругу болсо 25-50 сантиметр, бийиктиги 80-85 сантиметр. Салмагын орточосун айтсам, 40 килограммда турат, чоңу 70 килограмм. Карышкырлардын жүнү боз, кара, ак жана ар кандай түстө болот. Карышкыр сууда мыкты сүзө алат. Карышкырлардын курсагы ачканда 10 километр жолду басып өтүшөт. Карышкыр кандай жаныбар? Карышкыр жырткыч жаныбары. Карышкырдын бийиктиги канча сантиметр? 80-85 сантиметр. Карышкырдын дагы кандай өзгөчөлүк сапаттары бар экен? Карышкыр сууда мыкты сүзө алат.